президент садыр жапаров бүгүн чет өлкөдөгү мекендештер менен байланыштар боюнча кеңештин жыйынынын катышуучуларына кайрылуу жолдоду мамлекет башчысынын кайрылуусун министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары эдил байсалов окуп учурда улуттук кайра жаралуунун жаңы этабы башталганын белгиледи жаңы үмүттөр жаңы максаттар менен өлкөнү күчтөп баштадык ушундай мезгилде баардык ресурстар бардык каражаттар анын ичинде ар бир жарандын ар бир мекендештин салымы биз үчүн өтө маанилүү бүгүнкү күндө мамлекеттин күч аракети кичи жана орто бизнести өнүктүрүү үчүн баардык шарттарды түзүүгө багытталды деп ишенимдүү айта алам азыр мигранттар менен кызматташуу жаңы баскычка көтөрүлдү убакыттын өтүшү менен көпчүлүк мекендештер жаңы өлкөлөргө отурукташып олуттуу турмуштук жана кесиптик тажрибаға ошондай эле капиталга ээ болуп күчтүү диаспоралар пайда болду мекендештерибиздин ийгилиги бизди чын ыкластан кубандырат сиздер өз мекениңиздер менен байланышты үзгөн жоксуздар тескерисинче өлкөнүн экономикалык турмушуна активдүү катыша баштадыңыздар ар бириңиздерди өлкөбүздүн элчиси деп эсептейм чет өлкөлөрдөн сиздер жаңы технологияларга жаңы билимдерге күчтүү байланыштарга жаңы маданиятка ээ болуп жатасыздар алардын баарын ата мекенибизге тартасыздар деп ишенем деп айтылат президенттен қайрылысында. ошондой эле инвестициялык климат чыңдалып түзүмдүк реформалар жүргүзүлүп жана экономиканы диверсификациялоого салым кошкон инновациялык долбоорлор колдоого алынып жатканы белгиленет мындан тышкары садыр жапаровдун кайрылуусунда маданий гуманитардык чөйрөгө спортко өзгөчө көңүл бурулуп атап айтканда президенттин жарлыгы менен өлкөнүн бюджетинен маданият искусство жана спорт тармагына 670 миллион сомдон ашык каражат бөлүнгөнү айтылды